Сал катыгырак сүйлөп койдум го. Кама каматан деген учас койду чакырып. Ой карындашым, ой ошо жерден балаңызга чоң рахмат. Жана сопу түзүлбөсө мына кыйкыргандын бардыгы бир өзү басып барбайт ал. Бул деме, бир сопу түзүп ошо бир адан кийин мына кыйкырган вода каналга өткөрүп береби кийин кандай болот? Ошону бир жакшы болот эле. Мына сопууну өзүңүз түзүңүз. Оо, мен денсоолук болгондо түзүп кошо жүгүрөт эле. Денсоолук башкарып берип болду. Анан экинчи жагы сизге бир чоң рахмат, мага шаар боюнча көп иш жасалып атат. Ошонун бир кымын дайын бияка көңүл буруп койсоңуз, баягы мен деген мэрлер болгон, алар сиз сени жасай алган эмес, сизди көзүңүзчө макташ эмес, элди баары чын эле айтса керек анан. Анан экинчи бир мына бир жылдан бери мына карындашым территориалдык ошол ак бурада иштейт экен, эми ушулар иштесе сиздик иш деле калбайт эле. Бир жолу барсам мына каналда суу токтоп калды, ошол суудан ичет эле карындашым. Оо, тигиби десек сал катыгыраак сүйлөп койдум го. Кама каматанды деген участкойду чакырып. Ой карындашым, ой ошо жерден сал туруп учурашып койбодуң эле, майли отура бер. Бир келип койсоң болот эле, ушу сенин ишиң. Айнан ай. Бул жерде мына биздин ишибиз. Ар жерден келип алган экенбиз, көчөнүн боюн кичине арыкты неме кылбайбыз, аны асфальттабай эле коюңуз айнан ай. Агызабыз сууга. О жанындагы арыкты кичине казып койбогон эле аны жөн эле агызып беребиз. Качан арык казганда, анан кийин грейдер жөнөтөсүз экенсиз, бир нерсе кошуп келет. Эй, мына жагынан кичине арык чыгарып кетти десе түздөп кетет го баягы кайра. Кичине арык казып койгон немени койсо түздөп кетет. Ушуну бир карап берсеңиз жакшы болот эле. Жана сопу жагын жасап неме бир кибисине тапшырасыз, мына чоңуңузга тапшырасызбы? Башкасына ошо жүгүрүп бир түзсө, биз жардам берсек, анагы проектировщиктер менен кошо жүрүп бир нар жак бери жагын карабаса, ал мына жерден таркагандай бирөөсү да басып келбейт. Кыргыз баягы гуманитардык помощь берип атыптыр десе көп келебиз. Анан бир депутат болсо көп келебиз. Анан калган жерде тек эле басып бир өзүнүн немесин жасай турган эч ким жок. Чоң рахмат, өзүбүздүн да билишибиз керек. Анан кийин көбүнүн небеси жок. Бизде бир жакшы болгон. Туура эле айтасыз. Учаты жогуна деме деле кылбай коюш керек. Жакшы балдар чыгып атат да бизде. Биз өзө сүйлөшүп ошо бизди 22-чи мына 9-чу көчө менен 8-9 сиз билесиз да? 8-9 көчөнүн үстүнөн мына 75-тик турбаны бир балдар чыгып атат. Чуркап жүрүшөт, бир айдамы элге соо ала элдеп. Ушу каналдан суу алыш берип коелу деп атат. Таза сууга ишениш кыйын депчи. Жөн эле каналдан эле. Ушудан бир уруксат алып берсеңиз ким эми буяка биз неме кылат? Ошо кара суроо эмне карайт экен? Ошо каналдан мындай 60 күнгө уруксат керек экен бизге. Эми мына жакында ошо балдар даярдап коюшту, эми келсе ар бир үйгө ошондой ат түшөбүз деп атасыз. Мына полюмной сууну бизди кара суу эли мына жана мына жакшы сүйлөп келди жана киши. Бизди жаман кылып атат мына кара суунун эли. Туура экен, булардын айтканы туура да. Булардын дүйнө бетинде биз жашайбыз, бияк полюмной экен. Полюмной ошолор келет экен, бизге суу келбейт экен. Силерге суу жок дейт, а болуптур дейт, урушабыз, талашабыз, ушу менен жашап өтүп атат. Ушуну бир жардам болсо бир айтсаңыз, биз барып уруксат алып берип жөн эле каналга эмнеи ташап алсак жанагы башында. Үйдүн астына жок дегенде таза суу болсо таза суу келсек деп баягы турбадан келген сууну ичип турабыз да, тазараак болот да баягы жер менен келген. Ушуга бир жардам берсеңиз. Бул аксакал айткандай эле туура. Действительно, эми бул чоң кызматта иштеп жүргөн баягы жетекчи болуп жүргөн киши экен, бизге аябай катуу кирген. Туура. Катуу кирип, катуу требование менен кирген. Биз эч качан эч кимди кабыл албай койбойбуз. Биз графикта түзбөйбүз. Күнү болот, түнү болот, постоянно кимдер басаңар биз эшибиз ачык. Ооба. Ооба. Андан кийин ошон үчүн туура мына суу маселе, башка маселе боюнча, мына маршруткалар боюнча мен постоянно бул жерге көп келем. Просто келген сайын эле келе чыккыла, собрание кылайлы деген баарыбыздын болбойт да. Эми келем, өзүм силердин айткан проблемаңарды мен силерге караганда жакшыраак билем, жакшыраак ошол жака жеткизип турам. Ошон үчүн көп келем, мына маршруткалар боюнча канча жер талаштык, шербенка төгүп сүрдүрүп мына маршруткаларды киргизип атабыз, знактар үчүн канча чуркап атабыз, мына суулар боюнча канча иштерди аткарып атабыз. Постоянно эле келип кетип жүрөм. Просто силерди эм убара кылып келген сайын эле чыккыла дей бербей, ошо өзүбүз келип өзүбүз аракетибизди кылып мүмкүн болушунча ишти аткарып коюп кетип атабыз.
Анан кийин ушул малга чейин тег эле бир адам бир капа кылбады беле, бул аксакал бир капа кылып койгон экен. Эгер эмне болсо кечирип коюңуз аксакал. А баягы сөз бар го эме? Алайкуу болуп кеткенде Москва солуп кетет. Алайкуулук болот булар кыз. Учуп коюңуз. Элдин кишиси да мен билем да кошо иштештик. Оо, Алайкуудан баштап Каракулжаны бүт кошо кыдырдык. Себеп иштеп жүргөн киши. Анан иштеп жүргөн киши, көрүп аткан киши ичинде тола албай кыйкырып бакырып айтат. Баягы бакырчак төнүн баары жакшы деп. Мындай кишилердин баары жакшы, туурабы? Эми албастыр.